Урматтуу дадыл жеңелер, урматтуу дадыл акелер, видеону толук аягына чейин көрөсүздөр. Себеп дегенде, биз азыр сиздерге көрсөтүп турган эң дадыл гана муздаткыч холодильниктердин короздорун алдыңыздарда көрсөтөбүз. Бул холодильниктер анча мынча магазинде жок, бир гана биздин дүкөндө, Зайнабидиновага келе бересиздер. Экрандагы WhatsApp номерге жазасыздар. Лайктан басабыз, группаларга бөлүшөбүз. Так, урматтуу дадыл жеңелер, дадыл акелер, силер үчүн мына складыбызга келип, складыбызга эң мощный, баягы чоң чоң, катта катта дадыл жеңелер болсо, чоң чоң, катта катта, дадыл дадыл муздаткычтар келди. Медея фирмасынын муздаткычтары. Медеяны билесиздер, башка фирмалар менен салыштырыштын кереги жок. Гарантиясы эле заводдон 12 жыл берилет. Башка фирмаларда 10 жыл, 5 жыл ушундай берилсе, буларда только 12 жыл берилет. Азыр алдыңыздарда мына общий полезный жери 724 литрлик холодильник менен морозильниги. Мына астында морозильник, полка полкага бөлүп койгон. Мына көрүңүздөр, баягы эки этаж үйдө жашап, 570терден баштап Лексустарды теуп алган дадыл жеңелер болсо, мына холодильник сиздердики да. Мына көрүңүздөр, муну алгандан кийин өзүнчө морозильник алам деп дагы отурбайсыздар. Бийиктиги 1,90 болуп калат. Цветти көрдүңүздөр, серый, мощный, богатый түстө. Эгерде серый түсү керек деген болсо, серый түстөр, эгер башка түсү керек болсо, аны дагы сүйлөшөбүз. Анан мунун жакшы жери, урматтуу достор, бизде рассрочка жолдор каралган, 1 сом пайызы жок, 1 сом баштапкы төлөм бербейсиң, алсаңыздар болот. Бийиктиги 1,90, ширина 90, серый цвет, төрт эшик, көрдүңүздөр. А кийинки холодильникти көрүңүздөр, мына дадыл дегендерге дадыл. Мына цветти карагыла, матовый черный түсү, сырткы дисплей. Бунун деле 12 жылдык гарантиясы менен, бул деле Медея фирмасы болуп калат. Мына холодильнигин дагы ачып көрсөтүп коеюн. Мына азыр келип түштү. Мына андыктан биздин дүкөнгө, Зайнабидиновага, Жолдошбек Райымбеков 6 дарегине келе берсеңиздер болот же болбосо экрандагы WhatsApp номерге жазып, үйдөн чыгып келип, убар болбостон эле алсаңыздар болот рассрочкага дагы. Көрүңүздөр, полкалары металлический покрытие, өтө сапаттуу, качественный, No Frost, инверторный мотор. Фреш зоналарын көрдүңүздөр, өзүнчө эле мына градус температураларын дагы мына мощный кылып башкара турган да. Защитаны дагы көрдүңүздөр. Өзү баягы мощный деген холодильниктерди, дадыл деген холодильниктердин мындай сырткы жөнөкөй эле майда чүйдө коробкасындагы, комплектациясынан эле байкап койсоңуздар болот. Анан өзгөчөлүгү, морозильниги мунуку эки тартма болот, мондай кылып чыгарасыздар. Бул жерге постоянный колдонуп, тез тез колдонгон эттерди, баягы томат саматтарды салып коесуздар да, мындай сүрүп коюп туруп, мына алдына башка азык түлүктөрдү, башка сары майга окшогондор, эттерге окшогондорду сала бересиздер. Астыдагы дагы ушундай, көрдүңүздөр. А бийиктиги 1,93, кара матовый цветте, 12 жылдык кепилдиги менен, көрдүңүздөр. Дальше кетели. Андан кийинкисин көрдүңүз, необычный цвет, Diamond Grey деген аты эле Dolce Gabbana дегендей да, вообще мощный экен. Бул билбейм, мен өзүм алгым келип кетти муну. Мына караңыз, башын алып коеюн да. No Frost полностью, инверторный мотор, фреш зоналарды караңыздар. Фреш зона алдында эки бөлөкчө, үстү өзүнчө бир бөлөкчө. Бул жерге баягы фруктыларды, овощилерди салып коесуңар да, мощный кылып сактай бересиздер да. Морозильнигине келсек, морозильниги деле дал азыркы көрсөткөндөй сүрмө болот. 1,90 высотада, 90 ширинада. Бул жерде өзүнүн подсветкалары менен үйгө койгондон кийин өзүнчө эле бир башкача мощный болот. Бул жерде бунун өзгөчөлүгү, морозильниги дагы мына өзүнүн немеси дагы бар экен. Кезектегиси, мен баягы айта берем го, үйгө күзгүнүн кереги жок дегендерге депчи. Мына жигиттин кара торусу, кыздардын жүрөк оорусу, холодильниктин кара торусу, баягы дадыл жеңелердин жүрөк оорусу болуп турган мына металл, металл экен полностью. Мына полкаларды көрүңүздөр, өтө качественный болот да. Бул деле ошол No Frost, инверторный мотор. Морозильниктерине келсек, дал ошондой, баягы биз көрсөткөндөй, өтө мощный. Бул холодильникти атайын көрсөтүп атабыз, атайын дадыл жеңелер үчүн. Экранда WhatsApp номерге жазып калалы, жешкиле. Сандары чектелүү Ош, Жалал Абад шаарларына, центрлерге полностью доставканы акысыз кылып беребиз. Башка региондордон деле кызыгат болуп байланыша эле, сүйлөшүү жолдору менен салып беребиз сиздерге ыңгайлуу кылыпчы. Бирок эми мына ала турган эле да, баягы үйдүн кооздугун ача турган, бир эле качество жагынан эмес, кооздук жагын да карап коюңуздар. Заводдон 12 жылдык гарантия. Башка холодильник башка фирмалар менен вообще салыштырганы мүмкүн эмес, невозможно. Ош шаары, Жолдошбек Райымбеков 6, Зайнабидиновага келе бересиздер. Дадыл муздаткыч издегендерге сиздерге любойун таап беребиз. Кааласаңыздар, местаңа бул кичинерээк болуп калат экен десеңиздер, бизде мунун размерлери дагы бар. Андыктан экрандагы WhatsApp номерге жазгыла.